Инвест. Доллар 87,10, евро 96 сом 20 тыйын, рубль 1,136. Ассаламу алейкум, урматтуу Улан Кабар YouTube каналынын катталуучулары, алыс жакындан көрүп жаткан мекендештер, саламатсыздарбы? 10 май 2023 жыл, Бишкек шаары. Алдыда курстарды көрүп алыңыздар. Эгер оор келбесе, видеого лайк басып, каналга катталып кетиңиз. Рубль өсүүдө, туугандар. Гранд Кэш. Доллар 87,10, евро 95 сом 50 тыйын, рубль 1,136. Фунт 109 сом. Эки обменканы бир көрүп алыңыздар. Эко Исламик банк: доллар 87, евро 95 сом 70 тыйын, рубль 1 сом 11,5 тыйын. Банк: доллар 86,70, евро 95 сом 80 тыйын, рубль 1 сом 11,5 тыйын. Бул обменкада доллар 87,10, евро 96 сом, рубль 1 сом 13,5 тыйын. 10.05.2023 жыл. Финанс Кредит банк, саат 18-ден 41 мүнөт өттү, 10-5 ай 2023 жыл. Доллар 87, евро 95 сом 50 тыйын, рубль 1 сом 11,5 тыйын, казак теңгеси 0,13 тыйын. Кечки курстар ушундай болду, туугандар. Ой пикирлерди комментарийге калтырыңыздар. Сиздер менен канал автору Данияр болду. Сак саламатта туруңуздар. Тапкан акчаңыздарга береке берген болсун. Кайсыл жактан көрүп жатасыздар? Комментарий жазып кетиңиздер.